Ушул агроволокно боюнча видео тартып коеюн деп чечтим. Себеби көбү сурап атышат да, бул жыртылып калбайт бекен, өзүн кандай көрсөтөт экен деп. Мына биз кадимкидей эле басып жүрөбүз, адамдардын издери турат. Бул ушул мешоктун эле материалына окшош экен да. Эстетика сонун көрүнөт, ото чөп жок. Мына могу жерде атайын ачып койдум. Ровно 40 күн болуптур, 14-апрелде төшөгөн экенбиз. Мына могу жерде ачып койдум, карасаңар, мынага окшогон чырмоктор өсө албай атат да. Астында ушу бир аз чыгыптыр. Мынуну ачып койдум силерге көрсөтөйүн деп. Асты ным. Бул жанагы күндүн нуру өтпөйт да, ошого ушундай абалда жата берет экен да. Болгону эки киши эки жагынан, бирөө бул жака, бирөө бул жака тартып туруп төшөп койсоңор, мыктары бар, өзүнүн мыктарын кошуп берем. Болду, бүттү, башыңар оорубайт. Мотоблокко убакыт кетирип, отогон кишилерге акча кетирип жүрбөйсүңөр. Бир төшөп койдуңар, проблема чечилет. Малинанын ортосуна деле ушинтип төшөп койсоңор болот. Менде в наличии бар, номерди калтырып коем, чала бергиле.